Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганда лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр. Салам алейкум туугандар. Силерге бир жакшы кеңеш айтайын. Интернеттен алдым. От жакканда эртең менен кургак отун издеп, балта менен ичкертип жарып, эме кылып атпайсыңарбы? Газета, кардон жагыпчы. Ошогон момундай кыласыңар. Бензин, могу самын кир жууган 26 сом турат. Бир самынды алып туруп эле монун ичине бычак менен туурап салып, үстүнө 200 грамм бензин куясыңар. Анан мынтип болду кичине эмин көп болду. Тим кой. Мынтип сыгып коесуңар. Эртең менен үйгө колтойгон чоң отундардан салып эле, суу отундардан беле, ичегилебей эле, кургак отун издебей эле салып, мындан сыгып туруп, ичине берчи шашка. Мындай жагасыңар да. Мындай четине тип аягынан биягынан эмес. Папа. Моягынан жагасыңар, көрдүңбү? Анан мынтип жагып коесуңар. Шамал болуп атат, Мынтип жагып койсоңор, печканын ичине салып, суу отун күйө берет. Бул кечке күйөт, долго. Болду бир 10 мүнөттөй жөн эле күйөт. Свет өчүп калганда да дебайт. Анан печканын оозун ачып жаап, үйүңөр акталган болот. Акталган үйдүн баарын түтөтүп, убара болбой, газета салып, кардон жагып, кургак отун ичегилебей эле, мына мондай эле баклажкага самынды туурап саласыңар, бычак менен эле. Самынын арзаны эле. Бир самын могу, болом, акын. Бир самын могу баклажка толот. Анан 200 грамм үстүнө бензин куюп коесуңар. Мынтип туруп, анан суу отундун үстүнө эле сыгасыңар дагы. Ширеңке чагып койсоңор, жөн эле тутанат мешиңер, убара болбойсуңар. Кечке күйөт бул отун. Евро ремонт болгон үйлөрдү тиги түтүн ыш кылып, капкара кылбай, бир эле саласыңар, эшигин жаап коесуңар, болду. Күйө берет. Муну деле мен өз акылым менен ойлоп тапкан жокмун. Интернеттен алдым. Интернетте бирөөлөр ушинтип жагат экен. Попробовать этип көрсөм, сонун экен. Чоң колтойгон отундардан печкага саласыңар. Тигини шыбайсыңар. Тигини